Достор, урматтуу ишкерлер, ассалому алейкум! Москва району, Петровка айылынын центринен, айыл өкмөттүн жанынан мына ушул Рамзан курулуш материалдар дүкөнү 12 сотук жер аянты менен сатууга коюлду. Коммерциялык уруксат кагаздары бүт баары бар, угловой, кызыл китеп, техпаспорту бар, бир эмес, эки кызыл китептүү. Бул Петровка айыл өкмөтүнүн маңдайында жайгашкан, ортосунан дагы бир көчө. Бул угловой, негизги борбордук көчө. Бул дагы өйдө тарапка, ошо бүт баардык жашоочулар ушул көчө аркылуу өйдө жүрүп чыгат. Мына ушул Рамзан курулуш материалдар дүкөнү шашылыш түрдө 115 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты. Ээси менен сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Центральный чоң трассанын боюнда, бул тарабынан Кара Балтага кетет, бул тарабынан Беловодскийге кирип барасыздар. Петровканын мектеби бир аз жүргөндө оң тарапта жайгашкан. Бул ушул 12 сотук жери менен курулуш материалдар дүкөнү 115 000 долларга сатууга коюлду. Чек араларын түшүндүрүп өтөбүз. Чек арасы мына бул бурчтан тартып өйдө тарабы тетиги ушул пескоблоктун бүтүшүнө чейин, экинчи навестин бүтүшүнө чейин, көрдүңүздөр. Бул тарабынан дагы бир дарбазасы бар. Ичинде навестери, бүт баардык строй материалдары, баягы үй тиричилик буюмдары, бүт баардыгы жайгашкан, даяр. Аласыздар, кирип ушул бизнести улантам десеңиздер, улантсаңыздар болот. Так, дареги Центральная көчөсү, 264-дарекке келе бересиздер. Мынакей, мына ушул дарек. Бул тарабы ушул дүкөндүн ичи, анан сырткы тарабы, бул жагы ушул навестери, баягы цемент, ротбонд, стекловата, андан ары бул жагы темир лист, бүт баардыгыны сатканга ыңгайлаштырып жасап койгон. Бүт баары мына навестери жаңы. Мына бул асты тарабында мына стекловатанын орду, бул жагы ротбондтордун жана шпаклевкалардын орду, цементтердин орду. Үстү, экинчи кабаты дагы жасалган, мынантип крышасы тыныкке менен жабылган. Анан мына бул тарабы, караңыздар, асты бүт жыгач менен төшөлгөн, көрдүңүздөр. Тепкичин дагы экинчи кабатка көтөргөн. Экинчи кабат бүт баардыгы ушул складтын ролун ойнойт. Анан мына бул тарабында дагы ушундай эле экинчи кабаты бар, навеси, астында мынандай канализационный трубалары, сантехника трубалары, мынандай пленкалар, бүт баардыгы бар да. Эгер кааласаңыздар, бул жердеги ушул товарын өткөрүп бер десеңиздер, келген баасында өткөрүп берет. Ээси менен сүйлөшөсүздөр. Так, бул тарабына кирип көрсөтө турган болсок, бул жагы мынакей, бул жагы весь ассортимент, бүт баардыгы бар. Бул жагы клейи барбы, жанагындай мыломойкасы барбы, скотчтору барбы, краскалары барбы, лактары барбы, бүт баардыгы бар да. Мынакей, бул тарабы өзүнчө бир г формадагы чоң дүкөн, кассасы. Андан бери жүргөндө мынакей, бүтүн үй тиричилик буюмдары мына айланасынан, көрдүңүздөр. Электропроводдор, сантехникалык каражаттар, мынандай краниктер, канализационный трубалар, бүт баардыгы бар экен да. Эгер алып калам, ушул бойдон товары дагы мага керек десеңиздер, анда тарс ээси менен сүйлөшөсүздөр, келип баягы алган оптом баасында өткөрүп берет сиздерге. Сатыла турган баасын уктуңуздар, 115 000 доллар, аз маз соодалашуу болот. Бүт баардык тараптан видеонаблюдение орнотулган, жылууланган, мынау пластик эшиктери, терезелери орнотулган. Так, анан өйдө тарабында бир катар сиздерге көрсөтүп өтөйлү. Г-образный дүкөнүн көрдүңүздөр. Мынау курулуш, бул жагы баня, бүт айланасынан мына өйдө экинчи кабаттары дагы тыныке менен тосулуп чыккан. Бул тарабында эки бөлмө үйү бар, жашоо шарты менен ушул жерде жашап эле ишти алып барсаңыздар болот. Центральная көчөсү, 264-дарек. Мына бул өйдө тарабы, экинчи кызыл китептүү тарабы мына ушул бурчтан болуп калат. Мынакей, ушул бурчтан ылдый тарабы өзүнчө кызыл китептүү, коммерциялык багытында уруксат кагаздары алынган. Анан мындан өйдө тарабы мынакей, бул жагы өзүнчө кызыл китептүү. Ушул экөөсү чогуу 12 сотук жер аянты. Чоң дарбаза орнотулган, грузовой унаалар, фуралар, бүт баардыгы ушул жака кирет. Мына навестери дагы жаңы жасалган, үстү тыныке менен жабылган, көрсөңүздөр болот. Мына лист, труба, профилдерди түр түрү менен, жанагы темир каражаттарын сатсаңыздар, ыңгайлаштырып мынандай полкалар жасалган да. Мына үстү навестери, бул жагы асты стяжка болгон. Мына бул тарабын кааласаңыздар, арендага берип эле жанагындай СТО катарында дагы иштетсеңиздер болот экен. Лайктан басып, комментарийден жазып, ээси менен сүйлөшөсүздөр. Москва району, Петровка айылынын центринде, Центральная көчөсү, 264-дарек болуп калат. Мына навестери бийик, жарыктандыруу орнотулган, видеонаблюдение айланасынан орнотулган. Ушул Рамзан курулуш материалдар дүкөнү шашылыш түрдө сатылат. Ээси менен сүйлөшүп аласыздар.